Туугандар, мына ушулар сатып алыныптыр, 215 000 сомго алынган экен. Кайра азыр үстүнөн дагы сурап атышат экен, бер депчи. Алынган экен, ат өтө жакшы деп атышат. Азыр байлап коюптур алып, азыр дагы мына жерде баа болуп атат. 215 000 деп, 215ке алынган экен. Ооба, бийик дагы экен, караңыздар, ат бийик. 215ке сатылды. Азыр дагы мына жерде соода болуп атат, сурап атат. Здравствуйте. 50ге сатасың, 10 000 сом. Чөтөң. 240ка алды деди. 21. 21. Азыр 15. Бербейсиңби? Берсең болот эле, а? Бербейсиңби? Бериң, ака. Мен дагы өзү хам көрдөй 3 сааттан бери мээнет кылдым. Зарядым түгөн, ушундан кетем мен. Мыналар 3 саат багылдым дейт, 3 саат соода болуп тур. Төрт асы ят экен мына. Алдында эки эмес бар, төрт асы. Алдында карасыңар. Төрт асы, төрт асы. Аттар деле экен, бирок үчөө баш. Майдаланбай 15 000 дедим. Сага берейин. Улан жакшы, жакшы аталып атасың. Берем. 35 бер бердим, болсо жок улан. Болду эми, эми сатпай койдум. Ана уланды эми, сен мени түшүп эле кетти да. Э, койчу кан болду. Эгарың ала бер. 235ке ал деди азыр. 35 улан, койчу досум. Э, улан алчы де, мен койчу улан. Э. Улан де, мен күчүлөп көчө чарчап калдым мен. 35, 20 000 пайда берди. 235ке сатылды кайра. 235 000ге сатылды мына жаныбар. 235 000ге. Бүгүн 22-октябрь, туугандар, Өзгөм жылкы базарындабыз. Жылкы базарда биринчи эле ушул аттын соодасы кызып, 215ке сатып алынып, кайра азыр аркасында клиенттери кое бербей атып, 235ке сатты кайрачы. Ат жаныбар жакшы нерсе экен. Сонун. Өзүңүздөр да көрүп баа бересиздер. Мына ат экен. Мингенде кетти. Болгондо эми берет, туруп берет элеңер. Ака, 2000 сом өтүп коем. Аласыңар, 105 ала албайсыңар. 1000 сомдун көзүн карабай аласыңарбы? 105ке деп атат. Анасы кетти. 105 000 сомго сатылды. Жаш канча эле экен? 5 асы экен. Жакшы. Ажын. Жака калды го. Мына абамыкы экен. Абам алып келиптир. Жакшы ат эле дейт. Жакшы кетти. 105ке сатылып кетти. Чекеден көрөлү, ортодо кандай аттар чыгып атат. Назар салып туруңуздар. Чекеден. Секин, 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 секин. Адамдар деп жатып калабыз. Ий, ана. Секирип туруп сүзөт го. Кагат экен. Чекеден көрөлү. Ассалому алейкум. Аттас жакшы. Канча деп атасыз, ака? 500. 500 000 сом. Жашычы? Алтасы болду. Нелер бар, ака? Кулагы жок. Кулагына жок, көкүрөктөрү бар азыр. Азык туяктары тазабы, ака? Жайында. Субагайдагы экен. Көрүп атасыздар. 500 000 сом дейт. Чоң экен, жакшы. Катар жүрө берели. Ака, канча деп сатты? 200 кеми бар. 200 000 сом кеми бар. Жашычы? Эки асы. Эки асыят. Нелер бар, ака? Иши бар, улагы бар. Ден соолук тазабы? Туяктары, казыктары. Каердики? Жаңаарыктын аты экен, туугандар. Номер айтып коюң, ака. 222. 222 94 92 92. 94 92 92, а? WhatsApp'тагы бар, ака. Көрө бересиздер. Бир бастырып коеюнчу мына жака, ака. Көрөсүздөр. Атты дагы. Чат аягын кеңири алып калган, баскан ат экен. Көрө бересиздер. Азыр катар дагы. Ий, мына. Көк аттан нетеп кылды. Эмне болду? Баардык эле аттар алдын көтөрүп оппа турат го. Жөөчөндөр деп атып калды, жөөчөндөрдү. Чекеден көрөлү. Канча экен, ака? А? 400 000. Жашычы? Эки асы. Породасычы, ака? Порода смешанный, аралаш. Аргын экен. Ден соолуктары кандай? Жок, бардыгы. Баарына жооп. Улагы дагы бар. Улагына жооп дейт. Каердики, ака? Оштон, Топтеректен алып келдим. Топтеректен, Оштон келиптир. Бою канча чыгат, өлчөдүңүзбү? Боюн өлчөп. Өлчөбөдүңүз. Бирок 1,60тын үстү чыгат, а? Номер айтып коюң, ака. Номер 707 менен 68 60 67 28 40. 67 28 40. WhatsApp бар, а? А, көрөсүздөр мына лапты. Айтылган номерине. А. А, кичине иштер чыгып калды дейт. Ден соолукка. Ошону сатып атабыз дейт. Леченияга. Бар, ассалому алейкум. Пока иштер жакшыбы? Мына атты көрөлүчү. Аба, атты канча деп атасыз? Канча дедиңиз? А? 250 000. Жашычы? Үч асыят экен. 250 000 сом дейт мына үч асыятты. А. О, ошол жакта дагы баа болуп атат окшойт. Сек, сек, сек. Э, көк ат канча экен? 250. Жашычы? Эки асыят. Булагы барбы? Булагы бар. Породасычы? Кыргыз жылкысы эле. А. Бирок туяктары, казыктары жоон келген. Мойну дагы жоон экен. А. Каерде адрес? Мырзаке. Номер айтып болот го. 71 менен 39 96 96. Секин. А, мына жаш баланы эжат кылды, жаш баланы. Атыңар күчтүү болсун, ана. Кайтар дейм дейт. Бирөөнү урсаң, бирөө урат сөзсүзчү. Азыр бир жаш баланы урду эле, кайра аркасынан келип экинчиси урду, өзүн эле урган адамды. Ушундай болот. Чекеден эмне да баа берки атты санап алышат экен, мына аттын акчасын. Топтолуп калды десем, ошо сатылган ат санап атат. Мына кара атка 118 000 сом бериптир. Мен тартпайм. Соода болуп атат экен. Жок, адам тартылбайт. Берилбей атат. Бош болсун. Ат жакшы экен, бирокчу. Үчөө башы эмелери келишкен. Кара. Жалпакташ Кириптен экен. 150 000 сом дедиңиз бекен? 150 000 сом. Жашычы? Үч асы болуптур. Булагы барбы? Така улакка жугайт дейт мына. Ден соолук таза. Өзүнүн кыргыз жылкысы. Өзүнүн кыргыз жылкысы Жалпакташта 150 000 сом дейт. Кем болот? Номер айтып коюң. 225 мың. 225 25 35 25. 25 35 25. WhatsApp номери бар бекен? WhatsApp дагы бар дейт. Байланыша бересиздер мына. Көрөсүздөр. Жакшы. Мынау кара атты 130 000 сом берип атат экен. Кеттик. Азыр багып атат экен. Бериң, аке, 130 000. 130га берин дейт мына. Жакшы экен. Ат дагы жакшы экен дейт. Жакшы. Аябай сеним. Ортого бакалашка таштады. Палбандар аракет кылып атат. Секин, секин, секин. А. А, үлгүрбөй калды. А. Мына жагында жүрөт баклашка мына жерде. А, суруп кетти уже. Көтөрүп кетти. Мына палбан кайра эле суруп кетти мына. А. А, баклажкада 600 сом бар дейт. Таштады. Эми салгыла. Албай, салгыла, кишилер топ кылып анан алгыла. Чогулгула, чогул, чогул, чогул. Чогула, чогул. А. Чогулгула. Чогула, чогул. А. А. Кана улашыны буруп туруп, айда. Мына дагы эмне болду, көтөрүлүп. Ана. Мына ак көк ат деген. Атты алып көрсөттү, атты алып. А, мына экен. И, Байланып алам деп. А. Бул жерде түшүнбөйсүң ким кимди кесип атат. Кескендер көп экен. А. Кескендер көп экен, а? А, чекеден кесип атат. Нарайдан, нарайдан. Тебелеп кетпегиле. Мен качканда качсана, мен себелеп. Кай жигит? Сиз качып атат дептим да мен дагы. Мына дагы жакшы экен. Бат кесип атабы. Нарага бери кесип алып кетти ана. Аңсал. Берип тура берсе, неме болот да? Аңсал алып кетти. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн жылкы базарынан жылкыларды, чабар аттарды көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып өтүңүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.